Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, Жалал Абад шаарынын тургундары жана меймандары, Адилеттүү жарандар каналынын көрүүчүлөрү, көрөрмандары, подписчиктери, хейтерлери, достору, душмандары. Мына азыр Жалал Абад жер түбүндө өтмөктө турам. Мына канча жолу айтылды, канча жолу даже телевидениялар келип чыгарды, Жетинчи канал, Регион, по моему ошол. Мына акыбал ошол эле боюнча. Карагыла, мына ушу шаардын борборунда, шаардын борборунда жер түбүндө өтмөктү акыбал, карагыла. Эми бул биздин шаардын борбору деп эсептелет. Мына мындай чыксаң, ЦУМ, дом быта, а бирок состоянияны карагыла. Ушуну не канча, 2-3 жылдан бери айтылып келип атат да. Ушул плиткаларчы 2-3 жылдан бери айтылып келип атат жана болуп калды депчи, бузулду деп. Бирок буга эч кандай жана болбой атат да, жанагы көңүл бурбай атат. Эмне үчүн, билбейм. Мына бул жерде уже сынып, мына бул жерден могу клейден чыгып, могу сөөп коюптур дубалга. Эми могул жердечи бирөө жарым мындай басканда сынып кетсе же жылып кетсе, тайгаланып түшөт да. Мына могул жерге даже уже былай толуп калыптыр да, топуракчы. Канча жыл болду, 2-3 жылдан бери ошол айтып, башында эле бузуп сынган. Муну ушул жаалып койбойт муну шаардык службалар же башка кылбайт. Эмне кылыш керек? Же өзүбүз келип бир күнү алып коебуз окшойт. Рахмат көңүл бурганыңарга. Бирок жакында ремонт кылабыз деп атат. Бирок ремонт кылабыз дегенге дагы жылга эле ремонт болот деп атат. Бирок ошол эле акыбал.